Biz baldарды kim tarbiyalap жатат деп ойлойбуз. Ата-эне, мектеп, коом. Эгер сизди дагы ушундай суроолор кызыктырса, каналга катталып бул видеого лайк басып коюңуз. Бул долбоордун өнүгүшүнө чоң жардам берет. Бүгүн бул тизмеге дагы бир күч кошулду. Көптөр байкабаган күч. Ал алгоритм. Бүгүн миллиондогон балдардын биринчи мугалим эмес. Бүгүн алардын биринчи мугалими алгоритм. Анткени алар көзүн ачаары менен биринчи болуп китепте эмес, экранды көрүшөт. Ал эми экрандын ары жагында ким турат? Мугалимби? Жок. Ата-энеби? Жок. Ал жерде алгоритм турат. Ал эми көрсөтүүнү өзү чечет. Эмнеге көңүл бурууну өзү чечет. Кимди үлгү катары көрүүнү өзү чечет. Жок, алгоритмдин максаты тарбия берүү эмес. Анын максаты көңүлдү кармоо. Мүмкүн болушунча узак кармоо. Ошондуктан ал эң пайдалуу маалыматты эмес, эң көп реакция жараткан маалыматты алдыга чыгарат. Чыр-чатак, скандал, хайп, эмоция. Бүгүнкү бала кимди көбүрөөк көрсө, ошого окшошкусу келет. Бул психологиядагы жөнөкөй мыйзам. Эгер үлгү билимдүү адам болсо, билимге умтулат. Эгер үлгү хайп менен жашаган адам болсо, ошол жолду тандайт. Ошондуктан бүгүнкү эң маанилүү суроо: биздин балдардын биринчи мугалими ким болуп калды? Мектеппи? Ата-энеби? Же алгоритмби? Бул биринчи мугалим. Коомдун келечеги билимден башталат. Бирок дагы бир суроо бар. Эгер билим адамды күчтүү кылса, эмне үчүн бүгүн билим эмес, көңүл ачуу көбүрөөк суроо талап? Бул тууралуу кийинки чыгарылышта.